Мындан ары айылдын тазалыгы камсыздалып, көйгөй жаралбай турган болду. Көчөдө жаткан таштандылар тазаланып, убагы менен чыгарылат дейди жергиликтүү бийлик. Түп айылынын тазалык муниципалдык ишканасына техникалар Кыргыз-Өзбек фондусу менен түзүлгөн келишимдин негизинде алынды. Бизде Түп районунун Түп айыл өкмөтүнө жаңы Кыргыз-Өзбек фондусунан 4 техника келди. Башка айыл өкмөттөргө дагы техника алуу үстүндө иштерди жүргүзүп атабыз. Кудайым буйрса, ушу 2023 жылдын аягына чейин дагы айыл өкмөттөрдү техника менен камсыз кылуу жагын бардыгыбыз бирдикте иш алып барып жатабыз. Буга чейин Түп айыл өкмөтүнүн тазалык муниципалдык ишканасынын карамагында бир гана таштанды чыгаруучу техника бар болчу. Мындан улам кызматкерлерге жана жергиликтүү тургундарга бир топ көйгөйлөр жаралып келген. Жаңы алынган техникалардын келиши менен иш ыргагы кыйла жакшырды. Техника келгени жакшы эле болуп калды. Себеби баары канчалык көп болсо, жаңы болсо ыкчам чыгарып турууга жетишпей эле техникалар эски болуп бузула берчү. Азыр элге жакшы эле болуп калды. Эми бизде элибиз колдоп ушу көчөлөргө чыгарбай, чыгарса да мүшөк менен чыгарып берсе. Алынып келинген 4 техниканын жалпы наркы 295 000 АКШ долларын түзөт. Анын 30% жергиликтүү бюджеттен каралып, калганын 5 жылдын ичинде төлөп берүүгө келишим түзүлгөн. Азыркы күндө Кыргыз-Өзбек фондунун жетекчиси өзү келип ушул 3 техниканы, 3 атайын техникаларды бизге тапшырып берип кетти. Бул акыр-чыкыр жыйноочу автоунаа, самосвал автоунаасы жана телескопичка. 3-чү техникабыз ушу ноябрдын башында келет деп турабыз. Ал болсо асфальт жолду жууп, шыпырып, анан кышында кар түртө турган Isuzu маркасындагы техникалар. 4 тең Isuzu маркасындагы техникалар. Абдан жогорку сапаттагы жаңы техникалар. Мындан сырткары Түп районунун 5 айыл аймагы жылдын акырына чейин тазалыкка керектелүүчү 2 жаңы техникаларга ээ болушмакчы. Ал үчүн республикалык бюджеттен ар бирине 10 миллион акча каражаты каралган. Ошондо Түп аймагына дагы 10 техниканын келиши күтүлүүдө. Жанара Алмазбекова, Асылбек Касенов, Мадина Бакирова, Сыккөл жаңылыктары.